Срочно оңдобосок болбойт. Эртең бияктан коноктор чыгып, Өзбекстандан чыгып, Ошко кирсе, бул жерде порядок наведем. Түшүндүм менчи. Чалсаң, улан токойдо жүргөн кош улан уу дебей. Ал, тияка алып кой. Көтөр, ал. Так, бизчи нар жака коюп кой, дөңгөлөк жака кой. Здравствуйте. Кандай, жакшыбы? Жакшы. Командир барбы? Же келелекпи? Жок, келбек. Жүрүңүз анда. Кечээ каяка кетти? Азыр келди. Кечээ айттым эле, могу жерде порядок наводить эткиле депчи. Дагы эле ошол бойдон турат. 15 күн болду, эч нерсе жасалган жок. Караң, могулар бардак мынакей. Кара. Тетиякты входду бардак болуп турат, жүрүңүз. Могу жерде айткам, брусчаткаларды басып татынага кылып оңдоп, могу жерге жанагындай горшокторду койгула дедим, ал да жасалган жок. Могу жерге арча тийиңиз деди эле, ал да жасалган жок. Жүрүңүз. Мына караңыз, мына бардак, эшигиңер ачык, не крашеный. Мына караң бардакты. Мына срочно алдыңыз бүгүнчү. Тек командирге айтыңыз, алдырып туруп мынаны бир эметип, мына заборду бир необычный кылып оңдоп ремонт кылып койгулачы, жана керамогранит менен, макулбу? Мо сокол жагыны кара кылгыла. Моян кара кылып, үстүн бежевый кылып койгула. Мо мусорду алгыла, макулбу? Алып туруп мындай кылып, жакшынакай кылып арчалардан тигип койгула. Мына коноктор кире турган жерде. Макулбу? Ошону карап коюңуз, командирге айтып коюңуз. Жарайт, түшүндүм. Жакшы, а? Могу жерди катуураак карашыбыз керек. Быйылчы кире бериш, гүлдөрдү эгип, арчаларды эгип, необычный болуш керек могу жерлерчи. Өзбекстандан кире бериш жакта. Так, могу контейнерди алдырып койгула. Мына контейнерди алдырып алынсын. Ассаламу алейкум. Так, мына кара. Мо жакшынакай кылып оңдосун мына жердичи. Бүгүн предписание бергиле, сонун кылып оңдосун. Бирок кара, досум, тууганым, иш кылып атат, бул иш кылып атат. Сиз немесиз, навайсыз да, хозяин бөлөк, а? Жок, аке, мен бүткүл эме кетем азыр. А, всё, көрдүңүз, могу жерди татынакай кылып оңдоп, мына необычный кылып оңдосун. Мына моундагы зданияны. Мына козерог алынсын, моуну вообще сонун, шикарный кылып бүтүп бергиле, макулбу? Уятым Өзбекстандан туугандар келип караганда түм эле жаркырап туруш керек, макулбу? ПМ дайт, ПМ дайт. Кара, могул жерде необычный болуп оңдосун. Мына керамогранит, аликабон, сонун кылып освещенияларды берсин, макулбу? Могу эмне снос деп жазып койгон, алыш керек беле? Жакын иштегенбиз да. Балдар келип, балдар келип карап. Всё, мону алгыла. Түшүндүңбү? Мону алып, тетигини дизайн код иштеп бериңиз. Освещение берсин. Жарыктандыруу. Так, кана биздин оборонабыз? Кана. Мына. Тетигинди алдык, срочно алдык. Бул жакта бардак экен, бул жакты Талматович, бат-баттан шыпырып туруш керек. Бат-баттан суу себип туруш керек. Кара, монда освещение начар, бак жок, гүл жок, везде пусто. Карачы мынакей. Бир жерде бир бак жок, же бир гүл жок. Так, могулар дагы сыртын оңдойлук. Балдар. Единый вид кылабыз. Ооба, единый вид. Ооба. Мону алдыргыла. Байшуч, бүгүн алдыргыла могуларды, түшүндүңүзбү? Түшүндүм. Алдырып карама, машинени коюп коюп тур. Мояда единый вид кылгыла, жасагыла. Моучу кичи маркетчи. Кеткен булар. Кичи маркетте тиги входной группаларын иштерине жакшылаган. Всё, болду. Мону алып, өзү здание сонун болуп турат. Мына наоборот вид портит. Карачы. Мына контейнерди алдырыш керек. Тиги эмне болгон? Үйбү ал? Всё, срочно, срочно үйдү алып, могу забор татага алып оңдосун. Неме, Байшевич, түшүндүңүз, а? Азамат Каныбекович, мону. Ооба. Алдырып, татынакай кылып забор. Бийик кылып, сонун, либо эме менен, пескоблок менен, либо еврозабор. Так, ПМ кана? Кара, мынакей, толтура мына машина. Я. Кара, мону уят эле мына, карачы. Монары единый эме болсун, макулбу? Мону алып салгыла, могуларын кара. Ооба, могу темирлерин алып койгон. Мойканы жакшынан кайла экен, а? Могу темирлерин алгыла, могу темирлерин алып, могу дагы жакшыраак вид берсе болот. Макулбу? Жакшыраак вид берсе могуну. Ооба. Я. Могу линиячы. Ай. Ошого чейин эле көрүнгөн. Все, болду, алгыла, алгыла, алгыла. Могуну да алып коюш керек экен. МАП кана, биздин МАП? Кара, могу кара, уят эле, Өзбекстандан коноктор келсе, могу карасаң, азыр могулунан мына бүт мусор көрүнөт. Кара, сасып кетиптир. Так, кандай кылабыз могу жерде? МАП кана? Я. Сактаныкка жеткизип коем, сактанып. Я. Сактанып кеткен. Сактаныкка жеткизип коем, жылдызга. Могу срочно бүгүн бүтүргүлө. Кара, мына мусорду алып тазалагыла. Мына как раз мынакей бакты келди, мына контейнер мына эметип. Алмаматович, сизге тапшырма. Бүгүн мен бүтүрөсүз дагы, мен бүтсүн, полностью мусор алынсын дагы, засыпка кылып бир катар арча кеп салгыла. Түшүндүңүзбү? Нарсе кирген. Ооба. Шикарный, кымбат арча негилге, кымбат арча. Түшүндүңүзбү? Могу ээсин тапкыла да батыраак бүтүрсүн. Шаарын карап туруп айтат, мына кара мына машиналерди. Кана жанагы оборона? Албайсызбы? Алдырасыз. Качан? Муну алдырасыз. Так, могуларчы? Мына козерог калсын, мына эметип. Могуну алгыла. Могунун лестницасычы? Могуна чыгып кетти уже. Мына наркы эместен створунан эмеси, биякта алып койгула, кара, тротуар кичинейтип салыптыр. Макулбу? Жылдыргыла. Могу предписание берип, Байшевич, түшүндүңүз да? Сизде баягы былтыр карасынан өткөн үчүн мына жерге арча берип экен, мисалы, туруп. Ручной куюп келип. Могу мына жака жылдырган, жылдырып, единый вид кылып, сонун кылып оңдоп коюш керек да, балдар, уят бул жактанчы. Мына коноктор, мына кара, 100 метрден кийин олар жылыш керекпи? А, тетиякта экен да? Все, болду. Буяка особый контроль кылышыбыз керек. Калматович, Байшевич, особый контроль. Муяктан коноктор келгендечи көрүп алып айтыш керек да, молодцы ребята деш керек, молодцы. Мо, э? Кайгына чейин жазып бергенсизби? Я. Сор менен келип көрсөтүп беребиз. Жазып бериңиз, а? Жазып бүгүн бүтүрүңүз. Бүгүн бүт. Мына, вот. Уят эле. Так, могу эмне болгон здание? А? Так, могу бүгүн заборун алыш керек, срочно. Алдыртабыз. А? Алдыртабыз. Заборун срочно алдыр бүгүн. Заборун алдыр, тагы нар жактан, наркы сордон тоссун. Мына кумдарды алдыр. А, ооба. Ооба. Катуураак иштеп биякачы. Жакын эле 500 метрден кийин карачы. А? Ол жерлер полностью. А? Жок, мына кара. Ооба, алсын полный. Кара, буяк кенен эле жатат, карачы, бардак. Кара, могу ичине, эме, Байшевич, карасаңыз ичине. Ол жылдырып коем бүгүн. Таттагы бул эми бул азырчы жакын ортодо бүтпөйт, бир 3 ай, 3 ай. О, монучу. Так, тетигинин сторуна чейин бияка бир леса кое турган, иштей турган кылдырып, полный жылда таптаза, мына туникелерди сонун кылып туруп эмет. О, могу туникеничи. Карачы. Туникесин Эле алдыртып койсомчу. Жок, тиникени алдыртасың. Эмеге чейин, мындай мына сторго чейин эле ачык эле кылчу, почти бүтүп эле калыптыр го буяк. Карап көр, анда сыртын батыраак баштасын анда. Алдырып сал, полный, кум, полный алдырып, отчет жөнөтөсүң мага, макулбу? Кара могу. Бул эмне болгон эме? Я, Баягы күнү айтып атты эле го. Жанагы биздин эмеби? Киркен будан өттү. Ооба. Ошол жер. Сонун жер экен да бул жер. Так, стоянканы бул бизге өттү уже. Ооба, өтөт, аресттен чыгарып атабыз. Арестте турат. Аресттен чыгарып. Все, болду. Мен бүгүн эме начальник управления сүйлөшөм дагы, батыраак алып, мына уже аренданы ала бериш керек балдар. А, 8 гектар. 8 гектар. Жа 4 гектар, 3 гектарын мебельный рынок жылып алгыла. Эшикке чыгармак. Ооба. Так, андачы, могул жерди срочно директор назначать этип, уже ишти башташ керек экен. Так, Адилет. Рукав. Кара, акчаны баардык ушул жерде экен, кара. Мына эмне болгон контейнер? Ай, чоң. 8ден да чоңураак. 8ден боюнча жер бизге өтүш керек да. Жок, болду, мен кечээ сүйлөштүм мен. Бүгүн барып эметиребиз. Бербей коюшкан. Берет, берет. Мэрияга өткөзүп беребиз деген. Мэрияга өткөзүп беребиз деген. Так, бул жердичи, Адилет. Сен тезирээк ушул жерге бүгүн эмеге барып сүйлөшөлү дагы, эстетип тургун эле. Начальник управления барып сүйлөшөлү, бул жерде өткөрүп берем деген. Батыраак өткөрүп алып, бир директор назначить этип, уже ишти башташ керек экен да, прям срочно. Прям срочно. Могу кара, мынанын фасадын оңдош керек, могунун фасадын оңдош керек. До конца единый код болуш керек, единый. Могу өзүчү балдар. Могулар бардыгы кара. Могулар бардыгы муниципалитет экен, а? Аркага карачы. Аркага менин документ күйүп турат. Түшүндүм. Ушулардычы? Ушуну наркы бурчтан баштап, мына бурчтан баштап до конца алса болду экен, кара. Бул вообще необычный болуп, бак салса, аллея кылып койсо болот экен, карачы. Кире берис, освещение коюп, я. Аренда берип. Аренда калтырганбыз. Арендага берет. Бизге өтсө, бюджетке арендага. Валюта менен. Ооба. Болду, мен муну срочно займусь. Кара, мына бардак, мына бардак, карачы. Былтыр карчалар шулар. А, Былтыр эккенбиз карчалар. Өттө бардак. Я, муну алыш керек, балдар. Муну бардыгын алып туруп, зеленый зона кылып коюш керек, мына жактан тосуш керек. Затем, зачем приграничный зонада эметип? Кара. Тет жактан баштап забор кылып туруп эле кара. Муну до конца баарын алып, мына карачы. Мына эки бет освещение берип, өздөрүнчө аллея кылып койсо болот. Кара, кире бериш жак, кошуналар жак. Могулар кара, дешевый, дешевый, кара мына. 50 сомдук арча. 50 сом турат да. Кара, бардак. Былтыр могу стоянкадан ар жагынчы парапетинен бери окшош баарын единый красить коюп жасап чыкканбыз. Дизайн кодду биз ушул жактан баштаганбыз. Вообще башкача болчу. Анан бул жерде кооло түзүлүп турчу, мунун ар жагына запрет кой туруп. Кара мону. Ар жагын пеший зона кылганбыз. Бул да стоянкабы? Стоянка. Так, стоянка болсочу, могуларын оңдосун, кара. Так, могуларын оңдосун, могу жергечи сонун кылып туруп, раздвижной ворота койсун могу жерге. Мына көрдүңбү мына лужаны? Могу жерди оңдоп, мына кара, мына раздвижной воротасы болгон экен, только дешевый ворота. Могуну эметкиле. Байшевич, могу жердичи шикарный кылып, бийик кылып, сонун кылып туруп ворота кылсын, раздвижной. Боеп сонун кылып, макулбу? Тетягына чейин, границага чейин оңдосун. Мына сырттарындагы айт, облик берип иштесин мына. Мына кара, мурдагы эле дешевый эле союз мезгилиндеги эме да. Үстүнө козырек, үстүнө мындай сонун кылып парапетин жапсын. Жаап, мону бир необычный кылып. Бул да 8,5 шеф. А? 8,5. А, биздикиби? А, все, болду, түшүндүм. Болду, буну мен түшүндүм. Экиге бөлүнгөн ортодон. А, все, түшүндүм. Жанагы эме кылабыз деген жер үстүндө турбайбы, э? Стоянка. Түшүндүм мен. Өзүбүз алып туруп жеңил оңдойбуз. Түшүндүм мен. Келбе, түшүр. Здравствуй. Кандай, жакшысызбы? Здравствуй. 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 Кандай, жигиттер, жакшыбы? Силер ким, пограничникпи? Я. А. Кандай, жакшы эле, тынч эле, жигиттер? Иштер жакшыбы? Вообще бардак го бул жак. Уят эле вообще. Мону срочно оңдобосок болбойт. Эртең бияктан коноктор чыгып, Өзбекстандан чыгып, Ошко кирсе. Хорошо, иштей бергиле. Так, бул жер более-менее жасапсыңар, э? Арчалар да бул. Бирок мына арчалардын баарын алгыла. Арчаларды алып, голубой ел эккиле, түшүндүңбү? Так. Молар башка жака эккиле дагы, мону кымбат баалуу эме негели, макулбу? Ооба. Бул бар дешевый да, могу 100 сом турат. Монун үстүнө да дагы бирчи балдар, могу частниктер да бардыгы. Ооба. Так, ушуну кара, мына үстүнө бир иштөө бериш керек да. Кара, мына үстүнө тияктан баштап могу жерге бир жагына «Кыргызстан» деп жазып, «Кош келдиңиздер Кыргызстанга» деп жазып, буягына жазып туруп, «Ош шаарына, ордолуу Ош шаарыбызга кош келдиңиздер» деп жазыш керек да. Бул жерде, Жеңиш Романович, төрт эле субъект бар. Төртөө могу бар, төрт эле кишиники. Анан өткөндө сүйлөшкөнбүз, могу парапеттер ар кандай болчу. Биз туруп лед кылып, сиз айткандай кылып. Все, чакыргыла. Чакыргыла, сүйлөшөлү бүгүн, эме. Баш тааныйсызбы? А, Чакырабыз. Чакыргыла. Кара, мына арчалар кургап калыптыр, нарчалар кургап калыптыр мынакей. Могулар болбойт баарынчы. Анда бул жеке менчик экен да бул, туурабы? Төрт субъект, төртөө эле. Төрт кишиникиби? Анда самый богатый кишилер иштейт экен да биякта. Өздөрүнө эле айтабыз. Былтыр айтылган. Срочно в особый контроль. Так, могуну кара. Мына кара, мына дешевый арча мынакей. Мына 300 сом турат. Өздөрү эккен ушуларчы. Жок, булар баарын алсын. Баарын алып туруп, кымбат баалуу голубой элден эгиш керек. Допустим, кара. Мына эки жерге мына голубой эл, анан могу жака жанагындай пальма сыяктуу бар. Пальма сыяктуучу. Эмне деп коет эле? Абай. Пальма деп коет. Пальма деп коебу? Мындай эмеси менен жанагындай. Ошондон эки голубой эл через кылып эгиш керек. Макулбу? Можжевельникпи? Абай. Абай. Можжевельникпи могу? Ооба, можжевельник. Мына карачы. А, туя бул, а? Голубой эл эгиш керек. Мощный, высокий. Мындай кичинекейин эгип койбосун, айтышыбыз керек. 1,5-2 метрлигин эксин. Мына үстүнө эметишибиз керек. Кече алышкан калган. Кече алышты. Я. Туалет жок да, туалет проблема. Давай туалет курайлы. Бияк уже погранзона, а? Биякчы. Кетебиз. А. А бияк эмне үчүн оңдолбой калган? Тротуар бакмак объезжать эткенбиз. Я. Объезжать этилген могу объектин эсинечи. Бияк иштебей турат экен, көрдүңбү? А. Иштебейт. Бул жак иштебей турат экен. Жанагы 8 гектардын эмеси да, бет жагы да. Жок, ага кирбейт. А. Ага кирбейт, ага кирбейт. Бул частниктерби? Жок, 8 гектарды өткөзүп беришти деген жок. Жөн эле аресте снимать этип койсо. Түшүндүм мен, түшүндүм. Так. Так, мояк бизде эме го дейм, э? А. А, могу 8 гектардын границасы. Границасы экен, э? Жок, ичкери жак границасы. Я. Ичкери жак наракта. Бизде объект турчу. Объект снос демонтаж болгон бар. Анда мону срочно оңдо дебейликпи? Эмне бул иштебей турат? Же эме деп бул эме да жанагы. А? Адам кирбеген үчүн жабык турат. Нар жагы ходовой болгон. Могуларды до конца эгиш керек андачы. Эме. Так, ушул жерге кимди койсом экен, а? Так, кто на контроль возьмет здесь? МАП калечи? А? МАП кале? МАПта рычаг жок да. Фанер бериңиз. Так. Байшуш, өзүңүз контроль кыласыз. А? Жарайт. Өзүңүз контроль. Бул кишинин азыр бак менен убактысы болбойт. Азырчы 100 000 түп эме эгишиңиз керек, туурабы? Мону түшүндүңүз, а? Мону до конца брусчатка до конца келсин, фасадтары оңдолсун, мына арча до конца келсин. Экпейм десе, биз өзү эгебиз. Түшүндүңүзбү? Өзү сүйлөшкүлө акырын. Так, бул жерде туалети каягында? Ушул жергечи мындай жакыныраак жерге общественный мощный кылып, платный кылып туалет кылыш керек да. Бул жака рассисканы алып чыкты да, ошонун. Иә. Рассисканын жыты келип атат бул жака. Ошону айтам да, туалети кана көрөлүчү. Бул жерде порядок наведен. Түшүндүм менчи. Бул жер вообще золотой дно экен да, бул жерчи. Золотой дно экен бул жерчи. Аха. Фу, сасып кетип турган туалет. Аха. Кандайсыз? Жакшысызбы? Сиздин бул жеке менчикпи туалет же арендабы? А? Өкмөттүкү да. Аха. Сасып кетип турган. Ушундай жыты келип аткан деп. Өзүндө курш. А. Өзүндө курш экен. Фу. Аха. Так, бүгүн Так, жигиттер, бул жерчи золотой дно экен да, бул жерчи. Аха. Мына кара. Ой, ой, бардак. Ужасно. Карачы муну. Ай, полный антисанитария экен да. Аха. О, жана обменкалар да? Ооба. Аха. Кара. Бул жер золотой дно экен, ребята. Алтын чыга турган жерди карабай келиппиз да. Бизчи ушул эле толтуруп коет бюджеттичи. Ушул жер эле толтуруп коет. Алтын чыга турган жерди карабайт экенбиз да, балдар, а? Бул жерде кафе, столовойлар сертификаты казабыз, мындан жакса жок. Чытыра казып колдонушат. Жерлерди казып алышкан да. Түшүндүм мен, жигиттер. Байшевич. Полнейший бардак. Значит, срочно бул бизге өткөрүп берген мэрияга, а? Только арестен снимать керек болду, а? Все болду. Түшүндүм мен, жүргүлө. Баскыла. Айтылган тапшырмаларды түшүндүңөр да, а? Мына ачаларды срочно голубой элегиш керек, через один, через два жанагындай эмегиш керек, хабай. А, пальма эгишибиз керек. Үстүнү дизайн эме кылып жазыш керек, освещать этип турабы, жарыктандырып, мыягына жарыктандырып керек. Мынанын ичине срочно бүгүн мен өзүм займусь. Ичин эметип порядок кылып туалетин, могу жердеги благоустройствон караш керек экен, ичин. Аха. Туалет вообще ужасный экен. Мына гостиница туалет дейт. А. О, бардак, карачы. Аха. Бул тиги МПАнын жери да, туурабы? Жеке менчикпи? Жеке менчик. Алды муниципальный. Жанагы обменщиктерди ушул жака көчүрсө болот экен да. Я. Ооба. Новая көчөсүнө чыгарабыз дегенде. Ассаламу алейкум, ажекелер, кандайсыңар? Мону алып кой. Рекламаны алып коюң, ажеке. Мына баклажканы алып кой. Муну эмне кылып иштетсе болот бу жерди? Сүйлөшүп иштетиш керек экен да, туурабы? Могу воротасын жаап кой деш керек, либо. Стоянка кылыш керек. Стоянка кылыш керек. Стоянка кылыш керек. Жаап кой эшигин. Могул жерде жеке менчикпи? Я. Маршруткалар бул жака киргизген, киргизип, гонго жасап бергенбиз. Салам алейкум. KFC'нин футзона кылып KFC дегендердин филиалдарын киргизипчи. Бул жер кимдики? Жер жеке менчикти. Жер жеке менчик. Жок, муниципальный шеф бул. Муниципальный, ооба. Биздин жерби? Прокуратура аныктап, биз ушул жерде отургузганбыз. Бизге өткөнбү? Да. Ооба, да. Ооба. Бөлүп бар, алган бар. Ошону айыл чарба багытында жер болгон экен бул. Аны прокуратура баягы сельхоз потерясына эсептеп, бизге да ток маалымат алып сатышка берет. Мага алып келгилечи, бул документтерин көрөлү. Берет. Бул жерде оңдош керек экен да, балдар. Эгер биздин жер болсо, ол жер жакшынакай кылып заборун оңдоп, арчалары тигип, освещениени коюп, арт жагын бирдеме кылып иштетишибиз керек экен да. Болот. А? Мына обменщиктерди алып келсек болот. Обменщиктер место издеп жүрөт го чуркашып. Мына эмне болгон эме? А? Частная территория. Я. Частный, ЖС бул. Үйлөрдүн жери. Оңдотуш керек экен, көрдүңөрбү сырттарын? Так, сырттарын оңдотуш керек, мончу. Сырттарын оңдотуп, могу жерде эмесин караш керек, освещениени караш керек, озеленениени караш керек экен. Так, мап жок бизде, а? Мап айткан мен бесполезно кылбайт да буларчы. Так. Я. Маршрут бул жака эмес. Ооба. Так, мы жерди кантип оңдойбуз? Бизде буларга айтып көрөбүз, болбосо анда өзүбүз кылышыбыз керек. Ооба, буларга айткыла, оңдосун, болбосо өзүбүз кылалы. Макулбу? Сиз эч нерсе жазбай атасыз го? Жазып атат. Кана? Ким жазып атат? Замир ака. Мына жазып. Видео жазып. Блокнот и видео. Мондай оңдогула фасадын. Кара, же бак жок, же бир гүл жок, кара пустой да, куп-куру, кара, бир караган киши жок да. Кара, пустой, кара. Мына Өзбекстандан кирдиң, Өзбекстандан чыктың, Кыргызстанга кирдиң, мына акыбал. Же бир түп бак жок, же бир гүл жок, же бир эме жок, кара, эчтеме жок, пустой да, кара. Кандай кылсак болот, а бул жерде? Кара, мына жерде бүт кыйып бүтүптүр, же бак жок, же гүл жок. Так, эме. Азамат Каныбекович, сиз тияктан баштап ушул жерге полный бир дизайн код кылыңызчы, а? Жарайт. Могу заборлорду оңдоп, гүлдөрдү тигип, бачаларды тигип, бактарды тигип, о, зеленкасынан бери кара мына. Мына, кара. Мына карачы. Полнейший бардак мына. Бир полоса ачалы, 2 метр. А. 2 метр ачалы, зеленый. Ооба. Жасап берсе эле, могу эл эле милдеттендирет жерде. Ооба. Так, могу жасап бересизби? Так, качан алып келесиз мага? Проект боюнчабы? Алып кирем, бүгүн, эртең алып кирем, эртең. Так, Адилет, на контроль возьми, пожалуйста. Сен что, сен алчы, на контроль возьми. А то очень много работ, ребятам. Ошо именно ушу граница маселесин сен алчы. Проектти Азамат Каныбековичтен алып, проектти эметели, баштайлык. Бул жерге особый контроль кылсак болбойт, балдар. Уят, мына жак канча коноктор кирет, канча коноктор чыгат Кыргызстанга. И наркы бетин дагы, Адилет. Наркы бетин дагы сен мага эстетип койгула жана эме менен, а? Начальник управления сүйлөшөлүк да, батыраак өткөрүп, тиягында порядок кылып, ооба, жер боюнча, макулбу? Мына валютчиктер нар жакка көчүрсө болот, мына бузбай. Билиш керек. Көрөбүз, азырча ошону ойлонуп атам. Шикарный оңдоп, шикарный кылып оңдоп. Мына нары жакта стоянка турат го, стоянка алып киргиле. 100 окшойт. Я. 100 окшойт. Жок, 100го деле окшобойт буларчы. Стоянка алсын. Алгыла. Кандай жанагы оборона? Бул жерде тартып. Эме, Адилет, тоже на контроль возьми. Түшүндүңбү? Ушу көчөнү баш жетек сен өзүң аласың. Мону жаптырып койгула, кереги жок. Зачем такая автомойка? Автомойкабы? Жаптырып койгула, уят эмеспи? Же болбосо жакшынакай кылып койсун. Вообще приграничный зонага автомойка болобу? Негизинен туура. Кирип келатканда машинасын жууп, тазалап, анан. Анда оңдосун. Стоянкасы жок экен да. Андай. Стоянкасы машина жууп кайра чыгып кеткен. Негизиненчи. Жок, оңдосун дейм. Эме, дизайн код кылып бергиле анда. Андай. Рукав, сенчи в особый контроль возьми. Эме менен иштегениңди түшүндүңбү? Архитектор менен иште, МАП менен иште. Могуларды алдыр, кара. Алды, бияка койдурбагыла машинени, түшүндүңбү? Койдурбагыла, бияка уят эмес, кандай бул? Срочно нар жакта стоянка турат, нар жакта стоянка койсун, койбосун бияка. Макулбу? Эконом блок кана бизде, кара. Эме, Каримович. Кандай Каримович? Мына кара. Оны алдырыңыз. Кара мынаны. Бардак мына кара. Моган кара, могуларды кара. Ичкеге киргизиңиз, түшүндүңүзбү? Кара, бардак. Мына кара. Алдыргыла могу бардыгын, карачы могуну. Так, бүгүн келип порядок кылып кетиңиз, түшүндүңүзбү? Полный келип могуну ал. Моган кара, пока могуларды эметкиле. Эконом блок. Каныбек Каримович. Каныбек Каримович. Каныбек Каримович. Келиңиз. Могуларды пока жакшынакай кылып оңдоо боюнча келип жаап койгула. Эме менен ким чогуу, сиз келесизби? СЭС менен келем. А? СЭС менен. А, СЭС менен чогуу келгиле дагы, караң мына. Могу кара, полный антисанитария, кара. Ким оокат жеп ушул жерде? Карачы. Порядок наводить этсин, алдарын оңдосун, могуларын алсын. Бу жерде бир жакшынакай кылып оңдобойбу? Түшүндүңөрбү? Оңдоп туруп, андан кийин ачтыргыла. Башка айла жок. Мына кара, озеленение жок. Мына кондиционердин ичкерине койсун, кара мына бардакты. Так, Азамат Каныбекович. Азамат. Могу көрдүңүзбү видти? Ооба, көрдүм. Нарында да жок да мындай. Я. Ооба. Кара, оңдогула. Могу чыгып кеткен эмеспи эмеге? Чыккан, шеф. А? Чыккан. Биз съемкасын кылдырганбыз, акча маалымат берет сизге. Давайте. Ая. Да, анда киргизгиле дагы, единый вид кылып оңдойлу, кара мына. Кара, бир түп бак жок эме. Каламатович, кара, бир түп арча же бир гүл жок, кара. Силердин бул персонал бир жака. Ооба. Так, могу жактарда бир сыйра карап койгула. Көрдүңүздөрбү? Мына второстепенный көчөлөрдү бир сыйра карап койгула мына, кара. Мына могу кара мына. Аркасында ушунча жери бар экен, карачы мына. Мына ограждениелерди карагыла, Байшевич, түшүндүңүз да? Мына караң, аркасында ушунча жери турат, көчөгө эле качат да булар, көчөгө эле. Мынакей кара, баардыгы көчөгө чыгып кетишкен. Мына кара, ограждениени алгыла бүгүн, полностью алып тазалагыла эки жолду метр. Кара, тротуар жок, ноль мынакей. Тетип до конца тетагынча. Кара, мынага чөп жыйып коюптур. Конца наркы көчөнү да могу бүт алынсын, макулбу? Карайбыз. Могул жагында карагыла, көрдүңбү? Тетагында карагыла, полностью карап. Салам алейкум. Кара, мода чыгып кетиптир, көрдүңбү? Чыккан. Ооба. Кара, тетиңе турат. Линия застройки. Могу вратаны оңдотуш керек мына, кара. Алдырсаңыз. Ооба. Кара, могуну оңдотуш керек мына. Кара. Могу жакшынакай врата койсун. Могуну алдыргыла. Кара. Карашым, вообще беспорядок, бардак. Олар полный алдыргыла. Эмне үчүн бул коюп алган буяка? Оборона. Я. Эмне үчүн буяка коюп алган? Оларды вообще жылсын буяктан, койбосун буякачы. Алыңыз номерин. Могу эме экен. Вулканизация экен, болбойт буяка вулканизация. Накы ичине кирсин. Как раз эмпанын ичине кирип вулканизация кылып коюп сүйлөшөлү. Мынакей. Нар жакта биздин жер турат. Бергиле ошол жерди вулканизация алгылама, полный эч неме калбасын. Түшүндүңөрбү? Могу бир да дөңгөлөк калбасын, полностью убрать туда. Жана биздин жердин ичине киргизгиле. Татына кылып оңдоп, ошол жерди вулканизация кылсын, дөңгөлөк кылсын, запчасть кылсын. Мойка кылсын. Могуну алып койгула могуну. Ал, тияка алып кой. Көтөр, ал. Так, бизчи нар жака коюп кой, дөңгөлөк жака кой. Так, Адилет. Түшүндүң, а? Все, полностью. Значит, биз жанагы Дастан, жанагы жердин документин алып киресиң мага. Ошол жерге могу вулканизацияны, так, бир, экинчи автомойканы ичине алып кириш керек, көчөгө койбогула вулканизация, уят менен кара. Биякта кошула турса Өзбекстан. Ошо жана биздин жердин ичине жакшынакай кылып туалет, вулканизация, автомойка, базарчик полный ичине алып кириш керек. Көчөдө эч нерсе турбасын. Түшүндүңөрбү? Я, бул дагы авто эме экен, вулканизация экен, алдыргыла, кереги жок, бардагын. Кара. Буларын полный алдырып. Ооба. Анда эмне жылдык албы? Ал, алсын. Вообще автомойка болбосун буякта. Буларын алдыргыла. Сонун кылып магазин кылсын бул жерге. Ну, маселе жок. Жасасын магазин. Я. Мойка дейт. Мына могуларды оңдосун, кара. Арендасын отургузайлы деп төлөйт. Төлөп туруш керек, азыр качып жүрөт экен. Все, эме сууларын үзүп кеткиле, бүгүн айт тапшырманы бер балдарга. Суу, свет үзүп кетсин. Анан кийин сүйлөшөбүз баары мененчи. Бирок муну карашыбыз керек да. Ушу автомойкаларды мына жак ичке киргизбейликпи? Буяка сонун кылып магазин курсун, же болбосо бир двухэтажный кылып бир офис курсун. Обменка курсун, мына кара, как раз приграничный обменка керек. Курсун мына эки этаж, мояка обменка курсун, мояка обменка курсун, айткыла, магазин курсун. Давайте булардын баарын жабылсын, уят. Либо автомойка жана ичине киргизиш керек. Так, Адилет, сен каждый день вечером после работы сюда будешь ездить. Түшүндүңбү? Так, балдар менен байланышасың, неме, ким? Оборона. Көрдүңүзбү аны? Күндө жумуштан кийин бизге основной напыл болуп турган ушул көчө, кайсы көчө бул? Достук. Достук и Касымбеков, э? Шу эки көчөнү катуураак карайсыңар. Макул, мына автомойканы да жапкыла. Муну алдырыңыз, мына машиналарды көрдүңүзбү? Мына карачы, кандай сонун кылып. Мондай болсо, дело другое, кара. Ничего не скажешь. Белый зависть только чы. Только молларын алсын, кара. Мына. О, тандырын алсын мына. Арт жагына койсун. Кара, уят мына. А? Лестницасын алдырып коюш. Ооба, алдырып коелу. Мына жак аркасынан кылсын. Же болбосо ичинен кылсын. Ооба. Ооба. Мына кара. А? А. Мону кара, вообще уят, мына алдыргыла мону. Түшүндүңбү? Мону. Жарайт. Мону полный алдыргыла. А, могу чыгып кеткен турбайбы, я? Могу чыгып кетиптир да. Мына козерогун, а? Мына козерогун алдыргыла, бир эле. Дуалдан да шеф. А? Дуалдан бери. Ооба, ооба. Фасадына тийбегиле, мына козерогун алдыргыла, макулбу? Жарайт. Жарайт. Козерогун алдыргыла, как раз. Кылдырганбыз чыгып кеткендер боюнча. Бул не только козерог, дагы кириши мүмкүн. Жок, бузбай эле коелачы, фасад тура берсин. Просто тур маалымат берип атат. Могу эмне, такта базар жабылгыла, монда жапсын. Ооба. Бул мына жак көкүнбүй. Туурабы? Ооба. Курсун, магазин курсун, обменка курсун, столовый курсун, ресторан курсун, мына чыгып тамактанышат. Түшүндүңөрбү? Монда карагыла. Тротуар болуш керекпи? Зеленый зона болуш керекпи? Ооба, могул жерде. Кошуп атабыз. Могу эмне болгон эме? Жаңы курулуп атат окшойт. Могу козерогдун алынат булар, а? 1-9. Ушундай кылып, берки сиз айткан такта базар ушундай кылып курса болот да, мондай кылып. Наркы такта базар деп атпайсызбы? Ушундай кылып куруп. Жок, базар болбойт буяка. Базар болбойт, мондай куруп. Ооба, магазин курсун, маселе жок. Магазин курсун. Могучу. Бул алып атат, кечээ эскертип кетти. Так, могу кашачы. Мында алат. Вообще, көчөгө чыгып алып тур. Я, астында бул жерде, кара мына. Тей жака чейин. Ар жагына басайлы. Мына ушул акара кылып алдын стоянка кылыш керек да, буяка кое берсин машинесин. Обязательно биздин жерге алыш керекпи? Мэриянын жерин. Так, могу мороженое алып эле койгулачы. А? О, мороженое алгыла, мону алып койгула. Так. Биз өткөндө буягына чейин баскан эмеспиз, а, Башевич? Жок, басканбыз. Я. Жок, наркы бетинен кетип калганбыз. А, ооба. Мону ал. Карама, жогу чыгып алыптыр мына, карачы. Өздөрү алышат бүгүн. А, жазылып тур сносту, а? Жазылып тур. Булар до конца кетет. Все отлично. Ушул жерден баштап до конца кетебиз, э? Буягы до конца кетебиз. Все. Так, урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдти ушу менен аяктайлык, а? Нар жака барганда кеч болуп калат, тем более погода суук өтүп калат. Так, могу жер, Дарык Башевич, сизге Сонымен Калман, сизге, Азамат Канбеков, сизге, Нурбек Сүйүнбаев, сизге. Мынау биздин көчө, Достук көчө. Бул самый биздин Ош шаарынын күзгүсү да. Ош шаарынын күзгүсү. Азыр могу эки бетти особый контроль алып туруп, мощнейший кылып оңдошубуз керек, современный кылып оңдошубуз керек. Современный фасадтарын оңдоп, освещенияларын коюп, бактарды тигип, гүлдөрдү тигип, түшүндүңөрбү? Буякта кызыл сага чыгып кеткендин баарын жылдыргыла. Эки бетин тең жылдыргыла. Так, тети автомойкалардын баарын алып мына жака киргизгиле. Мен өзүм бүгүн жана 8 гектар боюнча өзүм иштейм. Ал жерде аресттен снимать этсе болду да, туурабы? Ал менен мен өзүм иштейм. ГКНБ менен өзүм иштеп туруп, документтерди тактайм, боло турган болсо өткөрүп алабыз. Сразу ошол жерге сонун кылып, современный кылып базар кылышыбыз керек, муниципальный. И туалет кылышыбыз керек биринчи. Азыр бизде основной туалет экен да, карачы, коноктор кирип эле нары жака кетип, кирсең, ичи сасып атат. Ушул жактан көбүрөөк карашыбыз керек. Сиз лично контроль кыласыз. Так, оборона. Сиз, пожалуйста, күндө кечинде келип баарын көрүп кетиңиз. Вообще машина турбасын, түшүндүңүзбү? Машина турбасын. Ушу эки бетине особый контроль. Бүгүн балдарды экиге сала, экиге бөлөсө, бир группа ушул жерге келсин, эки группа нары жака. Нариманга. Все, ушул жерде катуураак карашыбыз керек. Все. Азыркы айтылган тапшырмалардын баарын жазып алдыңар да? К исполнению, ребята. Келип эле мындай эле өзүбүз реклама кылган жокпуз. Көбүрөөк эметишибиз керек, макулбу? Анан эмеге, Азамат Каныевич, мага качып турсаңыз, единственный мына биздечи ушул жерде бир мындай, мына, кош келдиңиздерди бир необычный кылып оңдосо болбойбу? Предложение А? жасап чыгабы? Да, карагылачы. Ооба, мына кара. Мына карачы, ушуну бир мындай жүдөп турат да, кара мындай. Оштун символун берели бир, э? Ооба, бир мына необычный кылып жасаш керек да, кара. Мына жактан коноктор киргенде бир айтыш керек да, мынакей Ош шаары өзгөрүп атат, Кыргызстаныбыз өзгөрүп атат экен деп өзбек туугандарыбыз айтыш керек да, бизгечи азамат депчи. Сонун болот. Давайте ушуну сиз на особый контроль возьмите, несколько вариантов бериңиз мага, ушул жерди бүтүрөлү анда. Ушул жерде основной ишти эмеде жумушту ушул жерде жасайлы. Ребята, еще раз, мынау көчөчү биздечи өтө биздин күзгүбүз да. Моуну бүтүрбөсөк иш болбойт биздечи. Эң бизди даже Наримандан, Мамыровадан, тетиги Көкүмбийден, ал жактан эми өзүбүздүкүлөр, биздикилерчи. Өзүбүздүн жарандар, а могу жактан коноктор кирет. Канча деген конок кирип, канча деген конок чыгат. Могу жаркылдап турса, керек болсо күзгү коюп салыш керек. Күзгүлөрдү коюп, освещениелерди коюп, необычный болуш керек да, проспект болуп калыш керек. Түшүндүңүзбү? Могу эки бетине мояктан баштап чыгарам, жүдөп какап турбайбы? Ушул жер до конца керек болсо дополнительно дагы бир прожектор коюп коюш керек. Бияк каратыпчы. Тротуарда немени, тротуарды берип туруп, эмени освещение бияк каратып берип коюш керек да, мондай кылыпчы. Эки тарабын алып. Эки тарабын тең. Ледтерден берип. Ледтерден берип. Ооба. Лед экрандардан бериш керек. Түшүндүңөрбү? Ушу катуураак иштегиле. Абдулаевич, кана батаанда. Амин. Амин. Сиз баштаган команда менен шаарыбыздын түндүк дарбазасы ажайып келген коноктор, меймандар суктанган бир шаарыбыздын кооз бөлүгүнө айланган насип кылсын. Амин. Көрүп баралы, ынтымак бололу. Амин. Рахмат.